Юго востокто жайгашкан Народный аталышындагы ушул жаңы домдон квартира издеп жүргөндөр барбы, достор? Айтайын деген, ушул домдон төртүнчү этаждан сатыла турган квартира чыгып атат. Народный деген дом, баары билет. Бул жак ошо Востоктун негизги Исанова көчөсү. Ай, дырылдаткан, эй, дырылдаткан, сүйлөп атса, дырылдатып өтүп кетет. Востоктун бул эң негизги Исанова көчөсү, дарыянын бою, салкын райондордун бири Востокту билесиздер. Ориентирди мына Народный маркетин алсаңыздар болот, азыр Европа болуп өзгөрүлүп калыптыр. Ушунун эле артында мына Народный аталышындагы домду көрө аласыздар. Төртүнчү этажга чыксаңыздар, төрт бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан. Достор, төртүнчү этажга чыгып, эшикти ачып, бисмилла деп туруп кирип келе бересиздер. Төрт бөлмөлүү квартира, квадрат метри 124, өтө кеңири экен. Коммуникация бардыгы бар, техпаспорту бар. Келесиздер, жашайсыздар, бардыгы даяр. Азыр төртүнчү этаж, төрт комната, квадрат метри 124, техпаспорту бар. Бул жак гостиный, мына жакты ачсаңыздар, детская комнатага сразу кирип кетсеңиздер болот. Азыр мындай планировкалар менен жүрүңүздөр, тааныштырып алайын. Биринчи бул жак ажаткана, душ, түз жүрсөңүздөр, спальная комната и бул жак конок бөлмө. Кондиционер экөө, үчөө экен квартирадачы. Мына, охо, кеңири да, достор. Мына, көрдүңүздөрбү? Конок бөлмө плюс кухня, студия болуп атат да. Мына, кыскасы, таза төрт бөлмөлүү квартира, теплый пол бар. Эмнени издесеңиздер, бул квартирада баары бар экен. Жакшы, келесиздер, жашайсыздар, келесиздер, жашайсыздар. 124 квадрат метр, өтө чоң да, төрт комната. Лайктан басыңыздар. Ээсинин номерин жазып койгонмун, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Телефондо эч нерсе бүтпөйт, эч нерсе телефондо бүтпөйт, достор. Аракетти кылыңыздар. Мына, караңыздарчы, мощный болуп турат родительский спальный. Буюм тайымдарын сүйлөшөсүздөр, телефондо сүйлөшүп, келип көрүп кетиңиздер. Бул жагы ванна и бул жагы мындай, кыскасы, душ да бул жакчы. Жакшы. Мынакей, келесиздер, жашайсыздар, достор. Мощный экен квартирама. Светтер полный жанды, баардык комнаталарын көргөздүм, төрт комната. Так, анан теплый пол дагы бар. Ачылып ачылып калатат го. Теплый пол дагы бар. Мына, кире бериштери кафель болгон жерлерчи. И мынагы мощный күзгү, шкаф до потолка жасалган, сиздерди күтүп атат. Достор, эми жүрүңүздөр, детская комнатаны сиздерге жакшылап көргөзүп берейин. Мына, бул жактагы эшикти ачып, секин кирип келе бересиздер. Мына, караңыздарчы, охо, мынакей, көрдүңүздөрбү? Шторка менен тосуп койгон, күн пүн тийип, отражение болбосун депчи. Ух, ошол, кыскасы, детская комната болду. Эми квадрат метрин өзүңүздөр деле уктуңуздар, өтө чоң, кеңири квартиралардын бири дегендей.